Ыйласын өтсө ушул жашоодо өмүрдүн сүрүгүн кымбаты. Эй, айтканыңар болуп, баскан жолуң шыр болуп, Нурсултан менен Курайым нур үстүнө нур болуп, түйшүгү жок өткүрө түбөлүккө. Кыз узатуу тоюна бара албадым эле, бирок бүгүнкү тоюна сөзсүз түрдө келишим керек болду. Кимдин тою деп ойлойсуздар? Бүгүн Нурлан байке өкүл атуу болуп атат. Анан мне очень интересует один вопрос: почему вы Таиланд подарили путевку Таиландка? Негизи адамдар Таиланд десе эле мындай жаман нерсени ойлошу мүмкүн, бирок там очень красивая эме. Сиз как Таиландка барган адам катары, вы прям гарантию даете, да, там хорошо, да? Умрага да баргам, Таиландка да баргам. Болду, ошон үчүн Таиланд экен. Кут болсун. Сен бар элексиңби? Жок, бар элекмин, барып коелу. Ассалому алейкум, ардактуу жалпы коноктор, кудай кудагайлар жана албетте бүгүнкү биздин көз мончоктой болгон эки жаш. Сиздер менен ушундай сонун керемет кечке биз дагы өкүл ата кызматына ээ болуп отурганына абдан кубанычтамын. Сиздер менен абдан сыймыктанам. Өкүл атага учак тартылып жатат. Молодец, өкүл ата! Ай, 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 ана. Ушундай возрастка келип калдым. Байкеси. Рахмат, эки жаш бактылуу болсун, той куттуу болсун жүрөктөн. Той кут болсун. Э, кудалык кут болсун. Эй, өкүл ата, өкүл аталык кут болсун! Уча бөлүштүргөн билесиңби эми? Бөлүштүрөбүз.